13 жылдан бери Нарын шаарындагы Чакан ишканасында унаа дөңөлтөрүн чаптоо жана оңдоп түздөө менен алектенген Жаныбек Абдыраев салык жана башка социалдык жыйымдарды өз убагында төлөгөндөрдүн бири. Айтымында өндүштөрү өтө эле чектелүү жана жергиликтүү калктын мүмкүнчүлүктөрүнө жараша көрсөтүлгөн кызмат акылары арзан өзү сыяктуу ишкерлер үчүн патент ыкмасы абдан ыңгайлуу. Андыктан өлкө президентинин демилгеси менен салык кодексине жакында киргизилген өзгөртүүлөр менен толуктоолорду карапайым калкты колдоо катары кабылдоодо. Мисалы мен ушунда 13 жылдан бери патентпен иштеп келатам. Ушул патент эң ыңгайлуу биздин шартка. Биз Нарын шартында көп суммалык акча таба албагандан кийин патент эле жакшы. Сизди канааттандырат. Мени канааттандырат ошол патент. Узаткан да жакшы. Ошол патентпен иштегеле оң бизге. Ал эми Жылдыз Сурапова каладагы соода комплексинин биринен ижарага бөлмө алып, чач тараштык жана визажисттик кылат. Бир айда тапканынын 2000 сомун мамлекет казынасына чегерет. Ушуга карабастан буга чейин тиешелүү органдар аны жана кесиптештерин контролдук кассалык машиналарды койдурууга мажбурлап келишкен. Эгер Теңиртоо жергесинде сулуулук салондорду иштетишкен аял заттын басымдуу бөлүгү жалгыз бой энелер катары өздөрү социалдык колдоого муктаж экендиктерин эске алсак, алардын ишкерликтеринин илгерилеп кетерине ишеним аз. Андан калса алар соода түндөрдөгүдөй алып саталыктан алыс, тек гана өз күчтөрү жана каражаттары менен элге кызмат көрсөтүү менен гана чектелишет. Демек алардын да салык кодексинде каралган жеңилдиктерден пайдаланышары, түмөндөгөн түшүктөрдөн арылтаары бышык. Көбүнчөсү квартиралап турушат, биз аренда төлөйбүз. Биз борбор каладагыдай эмес, биз Нарынга ылайыктуу, биз тарифи салыштырмалуу өтө аз. Биринчиден биз эч нерсе алып сатпайбыз. Биз бир жөн гана биз кызмат, услуга көрсөтөбүз да. Бизге ККМдин деле кереги деле жок да. Ушул эле бойдон эле патенттин эле негизинде. Расмий маалыматтарга таансак, облус борбору Нарын шаарында ар кандай багыттагы ишкерлик менен алектенишкен 3000ден ашыгыраак субъекттер бар. Бүгүнкү күндө алардын 90% бирликтүү салык системасына өчкөндөн салык жана социалдык тейлөө кызматтары менен өз ара түшүнбөстүктөр дээрлик жокко эсе. Жарымдан көбү контролдук кассалык машиналарды колдонушуп, кардаларды тейлөө мезгил талабына төп. Мындай жагымдуулук баардан мурда көбүнүн жылына 8 миллион сом киреше табууга чамалардын чактыгы менен түшүндүрүлөт. Буга кошумча салык кодексинин жаңы вариантында бул көрсөткүч 15 миллионго чейин көтөрүлүп отурат. Жаңы закон негизинде бул патенттин срогу мөөнөтү 1-июлга чейин, жылдырга ошого чейин патенттик негизде соода сатык иштерин кыла берүү деген закон чыкты. Мурда болсо салык кодексинде 8 миллионго чейин товарот жүргүзгөндөр патент негизде андан ашкандар болсо бийликтүү башка салыктын түрүнө өтүш керек болчу. Ошол экинчиси дагы 8 миллиондон 15 миллионго чейин, жылда ошо 15 миллионго чейин патенттин негизде иш жүргүзө берсе болот деген ушундай чыгып атат. Сөз акырында кошумча маалымат иретинде өткөн жылы Нарын облусу боюнча салык чогултуу 104,13%га аткарылгандыгын белгилейли. Антса да 132 миллион 400 миң сомдук салыктын өнбөй калгандыгы өкүнүчтүү. Бөлөкбай Шеримбеков, Айдын Төлөбеков, ЛТР, Нарын.